Ассаламу алейкум, Жөнөкөй ТВ каналынын көрүүчүлөрү, Москвадагы, Кыргызстандагы бир туугандар, Москвадан салам. Бүгүн биздин конокто акыркы убакта аябай актуалдуу болуп аткан Кыргыз айылынын башталышына салым кошуп, Москвадан 120 километр алыстыкта жаңы биринчи жолу Кыргыздардын тарыхында Россияда Кыргыз айылы ачылып, участок алынып, ошо сатылып жаткан проект боюнча сүйлөшмөкпүз. Анын баштагычтары, основательдери десек дагы жаңылбайбыз. Нургүл Кайымова, Паритет компаниясынын генеральный директору, Ала Тоо Кыргыз айылынын жетекчиси. Проекттин жетекчиси. Ошондой эле ошо Ала Тоо Кыргыз айылынын партнеру, көмөктөшү биздин конокто Максим. Анан биринчи суроону сизден баштасак, ушул идея кандай болуп келди дагы, анан азыркы учурда баарын кызыктырган документациясы кайсы абалда турат? Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Азыркы мезгилде биз ушул проектти алып чыкканыбыздын себеби мындай болду. Биз деген мен өзү агентство недвижимостьта 10 жылдан ашык эмгектенген үчүн бул эми биздин түзмө-түз келген специальность боюнча кеткен направление да. Бул айылдын башталышына 2 жыл болду. 2 жыл мурун башталган. Биздин Элчиева Баркан деген эжекебиз өзүбүздүн эле өзүнө жер сатып алат, анан жанына туугандарына жер сатып алат, анан туугандарынын тааныштары сурайт, анан ошентип бир 40 үй бүлө жер сатып алган болушат. Ошол менен биринчи жыл өтөт. Анан былтыркы жылы уже үй салып башташат биринчи адамдары. Анан ошентип эле кызыккандар көп болуп, биринен бири сурап эле ошентип азыркы күндө 400дөн ашык үй бүлөлөр участкасынын ээси кыргыз үй бүлөлөр да, то есть 2 жылдын ичинде. Биз дагы кызыгып былтыртан бери карап жүрөбүз, кандай болот, барып 2-3 жолу бардык, көрдүк, документтердин өзүбүздүн эле мекендештер бизге келет, документтерин текшерип бергиле дегенде текшерип, оформлениясына жардам берип жүрдүк, бирок бул проектке толугу менен кирген эмес болчубуз. Андан соң жердин ээлери бизге кайрылып калышты. Ошо кыргыз эли менен агентство болуп иштешет экенсиңер деп Максим экөөбүздү чакырып, ортого салып, ушундай идея болуп атат, момундай чоң болуп кетет деп өздөрү да күткөн эмес болчу. Анан биздин кыргыздар биринен угуп, бири үй салып, уже жашоо жакшы болуп, ал жакта жумуштар бар болгон үчүн уже актуалдуу болуп калды. Анан ошентип эле кыргыз айыл болуп калды. Азыркы күнү биз келишим түзүп жердин ээси менен документтерди дагы тактап, бүт баарын ошентип элге алып чыгып атабыз. Ошол проектти 2 жума болду официально, ушу жылдын башынан баштап официалдык түрдө биз алып чыгып баштадык да. Жакшы, биз барып көрүп келгенбиз. Жакшы жер, калп айтпасам бир 4-5 үйдүн фундаменти коюлган экен. Анан Максиму такой вопрос. Откуда у вас интерес именно к этой земле и как вы в данное время реализуете его? И по поводу документов. Человек может ли там прописаться, получит ли материнский капитал, то есть выделенный, да, там банк одобрит ли это место? Это, короче говоря, насколько она законна в данное время? Здравствуйте. Здесь я начну сначала. Интерес к земле постараюсь очень быстро, времени немного. По поводу интереса, как Нургуля сказала, интерес, наверное, сформировался с того, что мы в этой области работаем. Я работаю уже с 2006 года именно в недвижимости. Решаем вопросы по аренде, продаже, покупке недвижимости. И знаем проблему наших мигрантов, того, в каких условиях мы живем, да, поскольку человек мы живем, то есть это все как бы на нашем рынке присутствует, и мы это знаем, мы сами в этом участвуем, то есть мы арендуем, сдаем, знаем, в каких условиях, как заселяется, как выселяется, то есть и идея как-то решить вопрос, она стояла
достаточно остро. Вот. И когда мы услышали про проект, который был рожден с помощью энергичной женщины, Айлчиевой Барикан Идже, мы ее называем. Вот, это женщина, которая носила в себе эту идею и, соответственно, стала ее реализовывать. Вот. Ну и, соответственно, мимо такого проекта, мимо этой идеи просто мы пройти не смогли, поэтому да, мы считаем, что ресурсы должны объединяться для того, чтобы как раз проект получался. Это что касается интереса. Что касается как раз вот юридической как бы направленности по земле, как раз вот в этом-то и состояла суть в том, что прежде чем войти в проект, мы, соответственно, со своей стороны, наши юристы все, соответственно, проработали, посмотрели, проанализировали, что земля полностью законная, то есть это частный инвестор, который имеет определенное количество гектар, вот, переведенных в статус ИЖС, соблюдены все этапы переведения в этот статус. Земля не находится ни в аренде, ни в обременении, ни под какими-либо другими арестами или что-то подобное. То есть один владелец, частное лицо, статус земли ИЖС, назначение индивидуальное жилищное строительство, где дается возможность построить частный дом. Невозможно построить многоэтажный дом, возможно построить частный дом, да, и, соответственно, в этом доме прописаться. То есть он имеет полный юридический статус, это Тульская область, Заволжский район, деревня Клищина, там улица Московская, дом 9, то есть полный юридический статус. На основании этого, соответственно, то есть есть этапы, которые нужно выдержать, то есть при покупке земли получает человек свидетельство о праве собственности, ну, в данный момент оно уже не выдается госреестром, оно выдается выписка из единого государственного реестра, она правильно называется, получает собственность на землю, после чего, соответственно, у человека должен быть проект дома. Вот, он может его составить самостоятельно, может заказать у подрядчика, либо у отдельной компании архитекторов, которые составляют подобные планы. Вот. Данный план подать в органы, получить разрешение на строительство. Разрешение на строительство выдается в течение 3 месяцев, после чего, соответственно, уже человек, приобретший землю, получивший разрешение на строительство, приступает к строительству. Построиться он может как самостоятельно, то есть на свои собственные какие-то силы опираясь, либо привлечь исполнителя, подрядчика. Вот. Отсюда и будет исходить, что может ли он использовать материнский капитал. То есть, если он строится самостоятельно и он не юридическое лицо, соответственно, материнский капитал он использовать на строительство не может. Если он привлекает исполнительную организацию, то есть подрядчика, да, то есть на основании договора с подрядчиком, он подает договор в пенсионный фонд рассматривает и перечисляет денежные средства подрядчику. Таким образом, соответственно, в этой ситуации как раз материнский капитал возможен. Либо он возможен на покупку готового дома. Мы сейчас достаточно тесно работаем с разными подрядными организациями для того, чтобы получить те условия, которые мы хотим получить, а это именно, чтобы нам дали качество и нам дали доступность по цене, то есть чтобы организация могла заработать меньше, но построить больше, так скажем, то есть заработать не на одном доме большую маржу, а заработать на количестве, да, то есть таким образом людям будет доступно. Таким образом, если мы привлекаем застройщика и инвестора выполнять уже готовые комплекции, соответственно, мы можем привлекать уже и кредитные средства, то есть ипотечные средства. Так как в основном семьи многодетные, 2 и более ребенка, вот сейчас, тем более с 2018 года у нас программа государственная субсидирование ипотечных средств, где человек, приобретая либо первичное, либо вторичное жилье,
получает субсидирование на 6%. То есть, получая ипотеку, допустим, у Сбербанка 9%, человек выплачивает 6% самостоятельно, остальное субсидируется государством на протяжении 3 лет. Надо обратить внимание, что на протяжении 3 лет. Таким образом, если брать ипотеку на 5 лет, там маржа получается невысокая, то есть если материнский капитал 450 на сегодняшний день, то есть если дом порядка миллиона, то получается разницу, приобретая в ипотеку, там достаточно небольшие будут ежемесячные платежи. То есть доступны, я думаю, что каждому. Да, спасибо. Ең кыргыздарды ойлонткон эки суроо бар менин оюмча. Биринчиси жердин баасы, анан экинчиси канча убакытта ошол акчага жетсе болот. Биринчисинен жердин баасы азыркы күндө 1 сотиге 25 000 рубль. Аны сатып алуу жолдору аябай ыңгайлаштырдык. Мисалы үчүн 6 сотик менен 8 сотик, 10 сотик болуп жерлер бөлүнгөн. Уже бөлүнүп, сайтка кирип туруп, тандап алып туруп эле 25 000 рубльга көбөйтөт. Мисалы үчүн 6 сотиги 150 000 рубль болгон болсо, бизде деген 6 айга бөлүп берсе болот, анан 12 айга тең бөлүп берсе болот. Проценти жок, пайызы жок. Рассрочкага ай сайын төлөсө болот. Анан дагы айтып кетчү нерсе, мисалы үчүн ошол жердин 30% акчасын төлөсө, биз уже бүт документациясын өткөрүп беребиз. Анын менчиктештирилип, кагазын уже менчик болуп үй салганга дагы документти тапшыртканга болот да. Мисалы баарын төлөп бүткөндө же 50% төлөгөндө деген эмес, то есть 30%-ын төлөгөндө уже үй салганга кирише берсе болот да. Анан канча саатта жетүү боюнча мен өзүм көп жолу барып келдим. Биринчисин айтсам, машина менен барганда 120 километр Симферопольский шоссе боюнча, ошол шосседен кетет, жол аябай кенен жол экен, после реконструкции пробкалар жок. Эң эрте барганым 1 саат 10 мүнөттө бардык, анан эң кеч барганыбыз 1,5 саатта бардык машина менен. Анан электричка каттайт экен, тынбай электричкалар Курский вокзалдан, Царицынадан да, то есть 2 саатта электричка барат экен. Андан дагы электричканын дагы экспресс электричка бар экен, 1 саат 15 мүнөттө жеткирет экен. Ушундай ыңгайлаштырылган. Анан мисалы үчүн ал жердин эң эле жаккан жери, мисалы үчүн ал жерде уже 1 айыл толуп, бул экинчи айыл болуп атпайбы, 400 адамдан ашык алып адам ал сатып алган. Азыр биринчи айылда элдер жашап атат. 12 семьяны мен өзүм көрүп келдим. Бир 20да үй салынган, ал биринчи айылда да. Берки айылында. Ал жерден кичинекей балдары менен жашаган үй бүлөлөрдү көрүп келдим. Жылуулугу, үйдүн жылуулуктары аябай бүт бар шарттары жакшы экен. Анан ошо айылдан маршруткалар келип, эрте менен детский садикке, анан мектепке бесплатно алып кетет экен. Соседний 10 мүнөттүк жолдо, соседний поселокто садик мектептер бар экен. Кыргыз паспорт менен эле жап-жашынакай эле балдарды садикке алып мектепке алат экен да. Вот ошол жери жакты. Биздин кыргыз балдар ал жерден айт грамоталарын көрсөттү бизге, ошол айылда окуганы үчүн. Аябай биздин балдар негизи эле таланттуу балдар да. Бат эле барып 1 жылда эле ошол мектептин деңгээлин да көтөрүшүптүр. Ар кайсы сабактардан спортивный достижениялары, музыкальный достижениялары бар экен да. То есть барып көрүп келдик да. Ошондой балдарды кенен өстүргөнгө мүмкүнчүлүк бар экен. Москвада тыгылбай. Москвада квартирада тыгылбай, акырын сүйлөө, эшикти жаап, менин кызым айткандай капциранттар келатат деп айтчу. Ошондой баланын аң сезимине, өсүшүнө дагы көп пайда келтирет экен да. Эми балдар деген айтып кетчү нерсе да, азыркы биздин балдар эртеңки биздин Кыргызстанда. Биз азыр балдарды кантип тарбия кылып, кандай өстүрсөк, эртеңки күнү биздин Кыргызстандын көрүнүшү ошол да. Ошон үчүн бул жерден балдарыбызды квартирадан тыгылтпай, басынтырбай, кенен кесири жок дегенде 1 жумада 3 күн талаада кенен ойнотуп келгенге да жакшы мүмкүнчүлүк экен да. Жакшы. Анан дагы бир суроо. 400 айыл сатылыптыр, 400 түтүн участок сатылыптыр. 400 это аябай биз үчүн чоң сумма. Анткени биз жаңы келгенде участок эмес, бир эптеп 160 000 тапсак, ошону кетебиз деген ой бар эле. Анан сиздин оюңуз боюнча бияктан ошо калып жашайбыз, Кыргызстанда
кандай десем эми ачуураак айтканда келечек жок деген ойдо калып жатышабы? Азыр мен статистика боюнча бизге азыр офиске күнүнө 20-дан 30-га чейин күндө адамдар келатышат ушундай суроо боюнча. Анан мен Ала-тоо проект боюнча именно жер боюнча. Анан биз элдерден мен сурап атам да, биринчи суроом эле максатыңар кандай, эмне максатта алып атасыңар дегенде 60% биздин мекендештерибиз жаш балдары көп болгон үчүн пропискага коюш үчүн алып атышыптыр да. Мисалы биз баягы биринчи келгендер российский паспорт алып өзүбүз эптеп областтарда бир жерлерде прописка болуп иштеп жүрө берсек, азыр балдарыбыз төрөлүп, аларды мектепке, садикке, поликлиникага коюш керек. Анан пропискага кое албайбыз балдарыбызды. Ошо 60% жаш балдарын пропискага коюу деген максатта келатышат. Анан дагы кээ биркилери, мисалы үчүн Кыргызстандан биз кетебиз деп кете албай 10 жылдан бери ашып кетти. Балдарыбыз эки жакта чоңоюп калды. Андан көрө ушул жакта жашаганыбыз дагы кичине оңураак экен. Конечно, бул жерге чоң үй салбайбыз. Баары эле ушинтип атышат, кичинекей жашаганга дача сыяктуу мына Москвадан кичине деген эс алып 3 күнгө болсо да келип кеткенге жай болсун деп алгандар да бар. Анан такыр эле мен Кыргызстанга барбайм, мен жашайм деген эл угу элекмин. Поэтому ушундай эми Москвадан деген мисалы үчүн бул жакта иштегендер да бар экен. Жанында аябай молочный заводдор бар экен, Ролтон завод бар экен. Зарплаталары аябай жакшы экен. Москвадагыдай эле 30-35 миң рубль экен. Автобус менен алып кетишет экен, 3 мал тамак берет экен, анан 8 саат иштейт экен. Кыргыз паспорт менен эле мисалы үчүн өзүнүн үйүндө квартплатага 40 миң, 30 миң квартплата төлөбөй ошол акчаны чогултуп 2 жылдан бери иштеген үй бүлө да бар экен. Мисалы үчүн ушул жактарда бир эле Москвага келип тыгыла бербей, то есть бул жактарда жумуш орну болуп иштеп кеткенге мүмкүнчүлүк бар деген да адамдар бар экен да. Максимум вопрос. Вот с начала вот этого проекта, примерно анализируя, в течение года сколько можете продать участков, да? Сколько человек примерно приобретет? Ну, я смотрю на статистику и понимаю точно, что на территории Москвы и Московской области, по крайней мере, да, это понятно, не официальная цифра, но социально активных мигрантов здесь порядка 650 тысяч. Это социально активных, которые вот есть в социальных сетях, не больше, да, то есть из чего можно приблизительно хотя бы брать. Я думаю, что у Нургули, скорее всего, есть более детальная статистика. Вот, из такого количества мы понимаем, что на данный проект выделено, получается, 150 гектар, из этих 150 гектар получилось 1100 участков, так как они разных соток, соответственно, 6, 10, там, 12, 8 есть. 1100. Понятно, что это совсем маленькое количество из всего общего, да, объема. Понятно, что не всем там надо, не всем удобно. Вот. Этот проект для тех, кому это доступно, так как у него задача первоначально стояла сделать доступным. Поэтому и инвестор, здесь большая благодарность самому инвестору, что он пошел на это и как бы выделил вот эти все 150 гектар вот с такими вот условиями, как рассрочка, там год-полтора, там, да, даже дается. Вот. Это была первоначальная задача. И сформировать таким образом, чтобы цена была ниже рыночной цены. То есть в статусе именно ИЖС нужно обратить, потому что люди приезжают, когда они задают вопрос, есть 8 тысяч, есть 10 тысяч цена за сотку в этих же районах. Вот нужно обратить внимание, что там другой статус земли, там нельзя прописаться и так далее. Поэтому в этом статусе у этого проекта была главная эта цена доступная, рассрочка, чтобы доступно было выплачивать, соответственно. Ну и все легально. Да, и все легально. Да, поэтому количество на сегодня это вот 1100, и мы думаем, что, вернее, не думаем, а по нашим прогнозам, что мы за 2018 год, начало 2019 мы закроем все количество. Все количество, да? А еще планируете дальше еще, если вы на 1 год закроете 1000? Здесь все зависит от того, как мы в проекте сработаем, и все зависит от того, какой спрос будет. То есть наша задача сформировать доверие людей, чтобы люди поняли, что этому проекту можно доверять. Если этому проекту можно доверять, значит и
Следующим. Следующим проектам ровно так же можно будет доверять. То есть наша задача будет с этим инвестором идти в то место, в которое будет спрос. Допустим, люди будут просить Запад, значит, можно сделать на Западе. Опять же, все будет отталкиваться от ценовой категории, соответственно, и от спроса людей. Вот мен өзім барып көріп келдім. Жер жақсы. Неге барып көріп келдім? Анткени өзім албасам дагы буюрса, менин оюмча, жеке оюмча абдан жакшы проект. Анткени чынында, ачыгын айтканда мурун 1 жылга келген болсок, 1-2 жылга депчи, анан баарыбыз түшүнүп атабыз, что в любом случае bir 10 жыл жөн эле жүрөбүз да. Анан 10 жылдан кийин дагы кайра тияққа барганда кандай болот? Ошонун баардык ошо кырдаалдарды караганда бияктан ар бир үй бүлөгө жер керек депчи. Жер керек, үй керек. Биздики кыргыздарда бар го. Бир нерселерди ташып алып барып коюп. Вот ошондо мен ойлоп атам. Дүйнөнүн баарын толтура бергенчи. Анан буюрса сиздергечи, ишиңиздерге ийгилик. Анан мен бир эле ошо көрүүчүлөргө жеткирейин деген оюбуз, атайын чакырып, канчалык деңгээлде ишенсе болот, канчалык деңгээлде барып үй ала алса болот, анан кандай адамдар ала алат. Мен азыркы угушум боюнча Москвада орто айлык алган ар бир адамга алып койгонго толук мүмкүнчүлүгү бар экен да. Толук мүмкүнчүлүгү бар экен. Балдарды окутканга да абдан жакшы ыңгайлуу шарттар бар экен. Анан ушул проект боюнча азыр өзүңүздөрдүн жеке оюңуздар менен көрүүчүлөргө кайрылып койсоңуздар болот. Ушул проект мен өзүмдүн жеке оюм мындай да, биз бир жактан коммерческий интересибиз, кызыгуубуз болгон башында ошондой эле башталган болчу. Ушунча сатсак ушундай болот экен деп, бирок бир 10 күн өтүп өтпөй бизге башка идеалдар келе баштады, ойлор. Эми биз деген азыр биздин максатыбыз ушул айылды жандандыруу да. То есть азыр айтып атпаймынбы, 2 жылдан бери 400 адам сатып алды. Анан алар бири-бирин карап отурушат, общий бир 30 үй салынса да, допустим. Азыр бири-бирин карап атышат, эми кандай кылсак болот, салсак болобу, эмне кылсак болот. Ошон үчүн биздин азыркы турган эң маанилүү максат бул ушул жылдан баштап азыр 150 үй бүлө уже разрешение на строительство алышты. Ошолорго инвестор табып, үйлөрүн курганга жардам берип, дальнейший ошо биз айтып аткан документтерди элдер колуна алгандан кийин гана, айыл жашап баштаганда гана анан биздин результаттар деп ойлосок болот деген менин азыр биз ошол жөндө ойлонуп атабыз да көп. Жакшы. Максим, если есть какие-то пожелания, если есть, которые я не спросил, положительные стороны этих объектов, этих участков, можете обратиться к нашим соотечественникам. Если я не ошибаюсь, вы тоже выходец из Кыргызстана, так что можете говорить на кыргызском, на русском. Все поймут. Здесь, конечно, очень важно, как раз вот этот момент, Нургуля тоже об этом сказала, что здесь не только коммерческий какой-то интерес у этого проекта достаточно глубокий смысл самого проекта. Это, во-первых, историческое событие для нас самих. Вот, мы сами, я в частности, родился в Киргизии, в городе Карабалта, вырос там, закончил там высшие заведения. Вот, у меня супруга оттуда, тоже супруга моя киргизская, у меня 2 детей, поэтому для меня это та же задача, которую мы хотим решить для всех остальных. Ну и так получилось, что мы в этой сфере работали. Поэтому как бы это все объединившись и имея еще какой-то финансовый ресурс, мы понимаем, что мы можем это построить. Мы можем это построить, но только таким образом, если действительно мы будем просто вместе, ну то есть количество. В чем здесь преимущество? В том, что здесь же человек может купить в любой точке, в принципе, себе Москвы или Московской области там участок земли и спокойно построиться, если это ему доступно. То есть в этом проекте в чем сама суть-то, вот, изюм сам? В том, что люди заходят, как вам сказать, массово.
когда люди заходят массово, вот, допустим, 400 участков у нас сейчас продано. Те, кто купили уже, у нас, соответственно, есть группы определенные, да, то есть люди внутри этих групп Объединились. начинают решать те задачи, которые нужно решить локальные, на месте. То есть, допустим, пишет Болот, что он 10 июля начинает строительство, то есть заливку фундамента. К нему подключается Телек, там, Айсулу, еще кто-то в группе подключается, и их в итоге становится не один он, а их 10-20 становится. Которые в июле хотят залить, допустим, фундаменты. А это что значит? Это значит, когда мы идем к заказчику, мы говорим, что у нас не одна бетономешалка поедет, а, допустим, 10 или 15 бетономешалок. Мы получаем большие скидки там, за логистику, за все остальное. И таким образом, поднимая комплексно дома, мы сэкономим в целом. То есть люди сэкономят, а это значит, что они смогут доступно решить вопросы. То есть, если частным образом строишься и строишься через подрядчика, сумма сэкономленных денег где-то варьируется там, от 300 тысяч рублей и выше. То есть 300 тысяч рублей на одном доме можно сэкономить вот таким образом. То есть, когда это 10 домов, соответственно, это уже достаточно большая сумма. Да. Поэтому вот, есть интерес, чтобы решать вот этот вопрос как раз вот коллективно, комплексно, коллективно. И самое главное, мне кажется, когда вы хорошие сейчас идею подали, там, кыргызы могут там купить, там купить. А если купим вместе, мы сохраняем наши традиции, обычаи, и тоже изюминка наша, кусочек Кыргызстана, который находится в Москве, в который мы можем съездить, отдохнуть, зарезать барана и лечь как на джайло, бешбармак, и попеть песни, то есть это уже свобода, то есть Если вот по обращению, конечно, хотелось бы сказать, вот мы просто наблюдаем, как бы мы достаточно активно работаем в этом направлении и очень активно получаем обратную связь, анализируем ее, потому что нам важно дать то, что люди просят, Вот. И, конечно, не без этого, когда многие говорят, зачем вам там, приезжайте в Киргизию и делайте здесь, и раз есть у вас что вложить, приезжайте и вкладывайте. Конечно, безусловно, что я уверен, что многие из тех, кто даже купит, они купят либо в качестве инвестиций, либо в качестве времяпровождения, проживания. И после этого переедут в Киргизию и спокойно будут проводить вторую половину или третью половину своей жизни на родине. Это безусловно. Но если мы решим тот вопрос, который сейчас остро стоит, чтобы сейчас мы же сейчас здесь находимся. Я тоже хочу поехать в Киргизию, мне нравится там солнце, мне нравится воздух. Допустим, я тоже хочу там прожить, допустим, старость. Но понимая, что я сейчас живу здесь, моя активная жизнь сейчас здесь, поэтому и условия жизни я должен себе на текущий момент создать здесь. Допустим, я со своим сыном иду куда-то в гости, мне хочется, чтобы вот его дедушка всегда мечтал, и мой отец всегда мечтал, чтобы у него сохранились корни. Тем более, жена киргизская, и хочется вот сохранить вот сам корень, ядро. Но находясь в среде, все равно ты понимаешь, что если ребенок здесь родился, и он в среде растет, все равно он, хочешь не хочешь, он его теряет. И когда ты ему говоришь: сынок, куда поедем отдыхать, на Иссык-Куль или в Турцию, там, или в Египет, конечно, он говорит, что папа, мне разницы нету. Хотя если он будет общаться, допустим, в поселке на киргизском языке, допустим, с детьми, будет встречаться там, бегать какой-нибудь опашки, который там делает что-то руками, или каташки, которые там на лошадях их может там с начала улицы до конца улицы прокатить, у него вот это будет сохраняться. И когда я ему задам вопрос, куда мы поедем отдыхать, он мне ответит, что мы поедем на Иссык-Куль, потому что он знает, что там хорошо, там эти традиции там свои есть. Да. Поэтому я думаю, что и для всех семей это важно. Может быть, не все об этом говорят, но внутри это важно. Внутри однозначно. Келип бергениңиздерге чоң рахмат. Жөнөкөй ТВнын көрүүчүлөрүнө айта кетчү нерсе, буюрса ар бир комментарийга данныйларын жазабыз, ошол телефондорун жазабыз. Алатуу Москвадан, Россиядан кыргыздар менен чогуу жашайм, үй алам, участок алып куруп коем, жайында барып эс алып турам, же ошол жака үй бүлөмдү коюп коюп өзүм Москвада иштейм, же бөлөк көптөгөн проектиңиздер болсо, Нургүл эжекебизге, Максимге кайрылсаңыздар сөзсүз түрдө жардам берет. Жана
ар бир жерде чайхана юртада буюрса ушундай буклеттер болот. Бул буклеттерде баардыгы ачык, айкын көрсөтүлгөн, кайсы жерде аласыңар, кандай жер аласыңар, Москвадан каяка чейин телефону баардыгы бар. Мунун юридический жагынан күмөн санабай келип алсаңыздар болот. Сиздерге большое вам спасибо за то, что пришли. Думаю, эти же вопросы мучают наших зрителей. Большинство, 70-80% получили ответы. Надеюсь, будут хорошие отзывы. Да, если можно, вот прям вот в комментариях, если мы на многие вопросы не ответили, пользователи, слушатели, те, кто будет смотреть, если ряд вопросов зададут, на которые мы не ответили, которые их интересуют, то мы будем готовы прям вот отдельно на это прям разобрать и ответить на все эти вопросы. Дагы айтып кетчү нерсе, ушу Жөнөкөй ТВ долбооруна терең ыраазычылык, узун өмүр. Ушул Жөнөкөй ТВ деген аябай өнүгүп, өсүп, ошо Москва шаарындагы Москва, Московская область, теги эле Россияны айтсак, азыр социалдык тармак боюнча бүт Россиядагы жашаган кыргыздар аябай күтүп көрө турган бир долбоор болду. Ким жөнүндө айтат экен, эмне жөнүндө айтат экен. Биз деген мына биз жаңы эле айттык, 600-700 миңден ашык саныбыз бар болсо, бул бир шаардын эле, бир Кыргызстандагы мисалы чоң шаардын эле жашоочу тургундары болуп калдык. Ошол Жөнөкөй ТВ деген өнүгүп өсүп, Жөнөкөй телеканалга айлансын. Буюрса. Чоң ийгиликтерди каалайбыз. Чоң рахмат, сиздерге да ийгилик келгениңиздерге. Көрүүчүлөр, буюрса кийинки жолугушууда дагы Кыргызстандан чыккан жакшы, ыймандуу, жетишкендиктерге жеткен атууларды көрө аласыздар. Сиздер менен коштошпойбуз, кийинкиден көрүшкөнгө чейин жакшы калыңыздар.